Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн бизде Toyota Estima унаасы. Бул машинанын проблемасы, жигиттин эле айтып койчу, эмне болот проблемасы, причинасы эмне экен, эмнелерин чечип атасың? Мунун машинанын стартери бир алып, бир албай жүргөн. Келип текшере келгенде, бул стартердин бир жак болту вообще эле жок экен, чыгып кеткен. Азыр болтун эметип, катырып койдук. Стартер кимде ким Эстиманын стартери кайсы жагында деген суроолор болсо, надеюсь, видео полезный болот го дейм. Астына жолдо жүрүп жулкуп аткан болчу экен. Троить этип, э? Троить этип. Азыр арткы могу катушкаларын текшерейин деп. Диагностика ошо арткы эмелерин көргөзөт. Пропуск көрсөтүп атат, э? Арткы цилиндр. Все, азыр эмне, катушка, свечаларын чечип атасың ошондо, э? Молодец, жигиттин гүлү. Кимде ким ушундай көйгөйлөр болсо, кайрыла бериңиздер.